Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар, урматтуу талапкерлер! Сиздерди Жалал Абад шаарында жайгашкан Кантөрө Шарипович Токтомаматов атындагы Эл аралык университетинин педагогика жана окутуунун усулу кафедрасы төмөнкү адистиктер боюнча татыктуу билим алууга чакырат. Педагогика, бакалавриат, окуу мөөнөтү 11-класстын билиминин негизинде, күндүзгү окуу 4 жыл, сырттан окуу 5 жыл. Мындан сырткары атайын орто билим берүүчү төмөнкүдөй адистиктер бар: башталгыч класстарды окутуу, мектепке чейинки билим берүү, социалдык иш. Окуу мөөнөтү тогузунчу класстын билиминин негизинде 2 жыл 10 ай, 11-класстын билиминин негизинде 1 жыл 10 ай. Чамдаңыздар, чамдаңыздар, мезгилден артта калбаңыздар! Биздин дарек байланышы үчүн телефон номерлери.